Туғандар, бүгін 7 март 2023 жыл. Біз өзіміздің келес бағыздауыз. Келестерге азық беруін баштадық. Башқа жақтарға салыштырмалы бізде күн біраз кечірек жылайды. Қарлары земле еріп бітті. Ошоға биринчи эле азық берүүдөн баштадым. Эч кандай дарылан элек, обрезка да бул элек келестер. Жашы 10 жаштан жогору болгон келастарга калий менен нитромофоз бердим. Калийди болжол менен 1,5 килограмм, 500 грамм, 600 грамм болжол менен. Нитромофозду 1 килограмм. Аны өлчөп алгам. Ekmeğini arlaştırıp birle verseler tarafları izleyelim. Erta olduk. Yürüme başlayız. Azık sattарды birerde sol töne verbeşler. Taraqtan butağı qaysı жерге келген болса, ошол тушта азықтан тура майда тамырлар ушул жерде болот. Анын бутагы ушул жерге келиптир. Значит, биз ушул жерге беришибиз керек. Бисмилла деп баштасак. Куган келеси барлар, бул калийди сөзсүз берүүгө аракет кылыңыздар. Себеби калийдин даракка пайдасы аябай көп. Көпчүлүгүн эле бир суроо бар. Дарагым көпүлдөйт, бирок мөмө байлабайт деп айтып калышат. Көбүлүп угуп жүрөбүз. Ушу калий жетишпегенден ушу дарак көпүлдөйт, мөмө кармай албайт. Анан дагы мөмө бышканда жарылып кетет. Мөмөлөр жарылып, калийдин жетишпестигинен мөмө жарылат. Ошондуктан калийди даракка бергенге аракет кылыңыздар келестерге. Бұл сол төне болса үйіліп тұрған топырақ, былды қызыл салған. Бұл көп жылдық дуалды ушуна алып салганбыз. Көп жылдық дуалда дагы таракат пайдалуу болгон заттар бар окшойт. Ошону алып калып ушуна алып салган элек.